Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким уктаса, даарат алып жатаарда даарат алып уктаса, башында бир периште Алла Таала дайындап коет экен, ойгонгучакты дуа кылат экен: «Я Алла, ушунун күнөөсүн кечир», — деп. Периштенин дуасы сизге караганда, сизги дуаңыз Алланын акысында кабыл болобу, болбойбу, Кудай билет, бирок периштенин дуасы сиздин акыңызда, ал сөзсүз кабыл болот да. Ошон үчүн даарат менен жаткан улуу сооп, туугандар. Даарат менен жатып, эгерде ошол түнү ажалы келип, көз жумуп өтүп кетсе, пайгамбарыбыз айткан: «Мата шахидан», ал шейит болуп өлдү дейт. Шейиттин даражасын Алла Таала акыретте берет деген сөз.